Адахан Мадумаров уулдары менен добуш берүүгө келди. Бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Адахан Мадумаров Бишкек шаарындагы Курулуш архитектура жана менеджмент коллежинин имаратында жайгашкан шайлоо участогунда добуш берди. Ал шайлоого 2 уулу менен келген. Анын бири шайлоого катышууга жаш курагы жете элек. Мадумаров шайлоо бюллетенин алгандан кийин шайлоо комиссиясынын мүчөлөрүнө жана байкоочуларга эскертүү берди. Ал урнага шайлоочулардан башка эч ким жолобошу керек экенин айтып, урнанын жанында 2 адам турганын, алар оңой эле ким кайсы партияга добуш бергенин көзөмөлдөй аларын айтты. Мадумаров бул мыйзам бузуу экенин кошумчалады. БШК добуш берүү процесси кыргызстандыктарга ыңгайсыздык жаратышы мүмкүн. Шайлоо участкаларындагы добуш берүү процесси кыргызстандыктарга ыңгайсыздык жаратышы мүмкүн. Бул тууралуу брифингде БШКнын башчысынын орун басары Абдыжапар Бегматов билдирди. Ал белгилегендей, республика боюнча 2430 шайлоо участкасы ачылган, анын 45-и чет өлкөлөрдө иштеп жатат. Бегматов бардык шайлоо участкаларында санитардык эрежелер сакталат деп ишендирип, антисептиктер коюлуп, жанандарга бет каптар жана кол кап берилгенин билдирди. Анын айтымында партиялар үгүт иштеринде шайлоочулар менен мурдагыдай жолугушууларды өткөрө алышкан жок, көптөгөн иш-чаралар онлайн форматында өттү. Биз жарандарды санитардык эрежелерди сактоого чакырабыз. Добуш берүү убагында ыңгайсыздыктар болушу ыктымал. Бирок БШК мүчөлөрү тартылган тараптар шайлоо процесси мүмкүн болушунча ыңгайлуу өтүшүн камсыздоо үчүн иштеп жатышат. Учурда кырдаалга түшүнүү менен мамиле кылууну өтүнөбүз, деди Бегматов. Саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев шайлоо участкаларына жалпысынан 5728 медицина кызматкери тартылганын билдирди. Алар шайлоочулардын ден соолугунун абалын текшерет. Өлкөдө абал оорлосо чектөөлөр киргизилиши ыктымал. Кыргызстанда COVID-19 боюнча эпидемиологиялык кырдаал оорлосо карантин чаралары күчөтүлүшү ыктымал. Бул тууралуу 4-октябрда премьер-министр Кубатбек Боронов журналисттердин суроосуна жооп берип жатып билдирди. Министр соңку 10 күндө Кыргызстанда гана эмес, дүйнө жүзүндө ооругандар көп каттала баштаганын белгиледи. Ошону менен катар премьер-министр өкмөт чектөөлөрдү киргизбөөгө колдон келишинче аракет жасаарын белгиледи. Белгилей кетсек, Кыргызстанда март айында башталган коронавирус эпидемиясы 1000ден ашуун адамдын өмүрүн алды. Бул элде жалпысынан 47428 адамдын өмүрүн алды. Соңку бир күндө вирус менен 244 адам жаңы катталды. 1-2 жума мурда бир суткада оору жуккандар 40-50-нын тегерегинде катталып жаткан. Эске салсак, коронавирус коркунучуна байланыштуу Кыргызстандын айрым аймактарында 25 мартта өзгөчө абал режиме киргизилген. Бул эреже 11 майдан тартып токтогон, бирок 22 мартта жарыяланган өзгөчө кырдаал режими уланууда. Карантиндик чектөөлөр дагы деле алына элек. Колунда бир канча бюллетенди урнага салып жаткан аялдын видеосу жарыяланды. Бүгүн 4-октябрда Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоо өтүп жатат. Ага 16 партия ат салышууда. Добуш берүү башталганына 4 сааттан ашты. Бул убакыт ичинде бир канча мыйзам бузуулар болгонун социалдык тармактын колдонуучулары жарыялап жатат. Репортер KG сайтынын Telegram каналына окурман колунда бир канча бюллетенди урнага салып жаткан видеону жиберди. Окурман бул кайсы аймакта жана кайсы шайлоо участкасында экенин маалымдаган жок. Бул видео боюнча репортер KG'нин кабарчысы Борбордук шайлоо комиссиясынан комментарий алууга аракет кылууда. Жээнбеков: бүгүнкү добуш берүү жыйынтыгында эч кимдин шек саноосу болбошу керек. Президент Сооронбай Жээнбеков шайлоо участкасына келип добуш берди. Бүгүн шайлоо күнү биздин өлкөбүздүн гана жарандары эмес, бүт дүйнөлүк коомчулук бизге назар салып турат. Бүгүнкү добуш берүү жыйынтыгында эч кимдин шек саноосу болбошу керек. Биз үчүн коомдун стабилдүүлүгү, элибиздин тынчтыгы абадан бийик, абадан жогору. Бардык мекендештерим саясий маданиятты жогору көрсөтөт деп үмүттөнөм. Бул шайлоо өлкөбүзгө жакшы аброй алып келет деп мен терең ишенем. Өлкөдөн өткөн дөөлөт жок, деди президент Сооронбай Жээнбеков. Саламатсыздарбы, урматтуу журналисттер. Доброе утро, уважаемые журналисты. Мына бүгүн шайлоо өнөктүктү аяктап, шайлоо бере тургандагы мына күн келди.
Biz şu şайлоо адилеттүү өтүш үчүн баарын жасадык. Партияларга баарына бирдей шарт түзүлдү. Жаңы катышкан жаңы партияларга тең ата катыш үчүн аларга дагы бирдей мүмкүнчүлүк түзүлдү. Бир дагы партияга артыкчылык берилген жок, бир дагы партияга кысым көрсөтүлгөн жок. Аны мына журналисттер өзүңөр деле көрдүңөр, өзүңөр катышып аттыңар. Бардык партиялардын дебаттары радио телеканалдарда мына кеңири көрсөтүп турду. Айрыкча мына көрдүңөр, мамлекеттик каналдарда кеңири партиялык дебаттар мына көрсөтүлүп турду. Кандай саясий көз карашы бар, кандай программасы бар, сын пикирлерди айтуу боюнча эч кандай чектөөлөр, тоскоолдуктар болгон жок. Бардыгы тең өз программаларын, сын пикирлерин эркин каалагандай билдирип айтып атышты. Ошондуктан бул шайлоо, бул үгүт иштери абдан курч саясий атаңдырышта өттү. Сиздерге мына журналисттерге рахмат. Объективдүү, ар тараптуу ушул шайлоо процессин ушул компания көрсөтүп бердиңер. Силердин кылган ишиңердин артынан мына биздин мамлекетте, биздин өлкөдө күчтүү жарандык коом жана сөз эркиндиги бар экени биз баарына тең көрсөтө алдык. Президент катары мен тараптан ушул шайлоолор ачык, адилеттүү өтүш үчүн мыйзам алкагында бардык милдеттеримди мен аткардым. Бүгүн мына шайлоочунун добушу баарын чечет. Менин добушум эмнени чечет эле дегендей, кайдыгер болбой, колду шилтеп койбой, үйдөн чыгып, шайлоо участкасына келип, добушубузду баарыбыз тең берели. Өзүбүздүн саясий көз карашыбызды, тандообузду жасайлы. Ар бир адамдын, ар бир жарандын добушу бул мамлекеттин келечегине чоң таасир этет. Ошондуктан баардыгыңыздар келиңиздер и добушуңуздарды бериңиздер. Бүгүн шайлоо күнү биздин өлкөбүздүн гана жарандары эмес, бүт дүйнөлүк коомчулук бизге назар салып турат. Бүгүнкү добуш берген жыйынтыгы эч кимдин шек саноосу болбош керек. Биз үчүн коомдун стабилдүүлүгү, элибиздин тынчтыгы абдан бийик, абдан жогору. Ошону дагы баарыбыз унутпайлы. Буюрса шайлоого келип, бардык мекендештерим ушу жогорку саясий маданиятты көрсөтөбүз деп үмүттөнөм. Биздин өлкөгө, биздин мекенибизге ушу шайлоо дагы бир жакшы аброй алып келет деп мен терең ишенем. Уважаемые журналисты, мы сделали все, чтобы эти выборы прошли справедливо и прозрачно. Всем партиям предоставлены равные возможности, созданы одинаковые условия. Новым партиям, которые участвуют в этих выборах, создали условия такие, что они тоже могут участвовать на равных. Все партийные теледебаты на всех телерадиоканалах широко освещались. И хочу особо отметить, особенно на государственных телерадиокомпаниях. И эти выборы прошли в очень сильной политической конкуренции. Вам, журналистам, большое спасибо. В этом тоже ваша заслуга. Вы объективно, всесторонне освещали эти выборы. И благодаря вам, нашим журналистам, благодаря вам, уважаемые журналисты, мы все убедились, что в Кыргызстане, в нашей стране, есть сильное гражданское общество и неограниченная свобода слова. А со своей стороны, как президент, я выполнил все свои обязательства, чтобы эти выборы прошли открыто и справедливо. И, пользуясь случаем, я хочу обратиться к нашим гражданам. Эти выборы будут определять судьбы нашей страны не только в следующие 5 лет. И все мы должны прийти на выборы, прийти на участки и проголосовать, и сделать свой политический выбор. Это очень важно. Над нашими выборами
сейчас наблюдает все международное сообщество. Я уверен, что мы все покажем нашу высокую гражданскую активность и высокую гражданскую культуру. Для всех нас выше интересов страны дороже ничего нету. Поэтому я всех прошу, что все пришли, проголосовали и показали свою гражданскую активность.